Вести Дагестан. Сөйлей Махачкала. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Кумук тилде берилишлени башлайбыз. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Яңылыклар деген маалымат программа Махачкалада Вести каналына 103.3 FM, Радио России каналына 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Касайурт шаарда 101.1 FM радио толкунуна жүрүлө. Микрофонну алдына баш редактор Патимат Агарахимова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстан Республиканы башчысы Владимир Васильев, Республиканы полиция кулугуну вакиллерин ва ветераларын, оланы профессионал байрамы, Россия Федерацияны ич органларыны кулукчуларыны күнү булан кутлаган. Ич ишлер органларыны тарихи, үлкени конституция курулушун ва ватандаштаны ихтиярларын яклаган, оланы саулугун коруган көп насулланы игит ишлери булан толган. Бүгүн полиция кулукчуларыны ишине өр жоопкерчилик булану ва намыслуу күйдө янашаганы ихтиярлы яклоо системаны ишине ахамияттуу жер тута. Сиз полиция кулукчулары ватандашлыгы лапта юуктасыз, оланы арасындасыз. Шо саялы ватандашланы ихтиярлар яклоо органдарына саулай хакимликке инануу сизге инанаган даражасынан асил бола. Террорчулукка, коррупцияга каршы, олайда экономиканы аянга чыгарууда өткөрүлгөн ар күндүк кыйылуу ишиңиз үчүн сизге баракалла билдирмеге сүйөмүн. 2019 жылда жинаятчылар 1.6 миллиард манатка тең эткен заралын төлөгөн. Жолдорда болгон жинаятчылыкланы ва катабалакланы саналууда кемиген. Сиздин ишиңиздин натыйжасында Дагыстандын социал-экономика өсүбү жоруклаша. Ватандашчаны яшау шартларын якшылаштырмак үчүнна шартлар яратыла. Бизге сиз душманга бетке-бет турган көп мисаллар белгили. Ич ишлер органдарынын кулукчулары 1999 жылдын август айында халкара террорчуларга биринчилерден болуп каршылык билдирдилер. Шо каршы турууларда 5000 ич аскерлеринин вакиллери ортакчылык этти. Олардын арасынан 4-ү Россияны игити деген өр атка, миңге юугу буса саугатлага лайыклы болду. 16 дагысталы Россияны игити деген өр атка лайыклы болган. Бу байрам күн биз ахыр мүхлетке ерли ватанга берген антына амин болган, ва Дагыстанна паракатлык болсун үчүн жанына аямаган, ич иштер органдарынын вакиллерини игитлигине алдына баш ийебиз. Ветераллага буса, борчуна берилгенлиги, тармакны бүгүнкү кулукчулары үчүн үлгү болганына баракалла билдиребиз. Дагыстан Республиканы Ич иштер министрлигинин кулукчулары амаллыкка ва низамга коркунчтук болсо, каршылык билдирежеги ва борчун өр намыслуу күйдө күтөжегине инанабыз. Сизге ва сиздин ахиллериңизге катты саулук, чыдамдык жорайман. Деп айтыла Дагыстандын башчысы Владимир Васильевни кутлавынна. Владимир Васильев Россия Федерациянын ич иштер органдарынын кулукчусунун күнүнө багышланып өткөрүлгөн чарада ортакчылык эткен. Чарага кирише туруп, Дагыстан Республиканы ич иштер министри Абдурашид Мааматов былай сөйлөгөн. Биз биздин өлкөбүздү ва жамиятты өсүү менен байлаулуу бай тарыхыбыз менен өктөм болабыз. Ар заманда болгон эмек бүгүнү биздин аскерлерибиз низам болдурууда биринчи сыдыраларда боло. Ватандаш даууну, улуу ватан даууну жылдарында да шолай болгон. Бүгүнү ич иштер министрлигинин вакиллери жинаятчыларга каршы турууда, конституция курулушун яклауда биринчи сыдыраларда токтой. Деп сөйлеген Дагыстан Республиканы ич иштер министри Абдурашид Мааматов. Шатлы чараны барышына
İç İşler Министрлигини вакиллерин кутлай туруп, Дагыстан Республиканы башчысы Владимир Васильевти тармакны куллукчуларынын низамлуу ва намыслуу ишинин натыйжасында республикада жинаятчылыкны кадары Темирказык Кавказ Федерал округу булан теңдештиргенине 1:7 керен, Саулай өлкө булан теңдештиргенине 3 кереңге кемитилгенин айта туруп, İç İşler Министрлигинин куллукчуларыны ахлилерин ичлерлерине айрыкча баракалла билдирген. Кыйылы четим шартлага да карамайлы, олар İç İşler Министрлигинин куллукчуларын, өзлөрүн ахлилерин һәр бир янынан яклайлар, көмөк этелер. Полицияны, пачалык структураларыны, хас куллукланы, армияны, флотну иши бек ахамиятлы иш. Гертилей де шолай экени 20 жыл алда Дагыстанга халкара террорчулар чапкын эткенине бир дагы да исбат этилди, деген Дагыстандын башчысы Владимир Васильев. Чараны барышында тармакны намыслуу иштеген вакиллерине пачалык савгатлар тапшырылган. Уа чараны хас бөлүгүнөн соң концерт көрсөтүлгөн. Дагыстан Республиканы башчысы Владимир Васильев Россияны İç İşler Министрлигини Курах район бөлүгүнү яңы биналарын пайдаланырууга берүүгө багышланган хас чарада ортакчылык эткен. Чарага кирише туруп Владимир Васильев полицияны yerli бөлүгүнүн вакиллерине булай насиятлуу сөздөр айткан. Кайда болсак да лап кыйын мүхлетлерди биздин халк куткарган. Халк булан бир болсак, бизден биреуде озмажак, биздин биреуде утмажак. Шу саялы, келечекте де шолай бирликте ишлемеге керек. Ватаныгызны, элигизни сүйүгүз, яклагыз, шолай этсегиз, ишлеп битип ял алган заманыгыз келгенине де сиздин халк да урматтажак, деген Владимир Васильев. Владимир Васильев Курах районуна этеген сапарына өлчөүнү, колуна кичи жашыда булан ахлыны куткарганы үчүн Россиянын ийгити орманчы Зейнуттин Батмановго эстелик ачууда да ортакчылык эткен. Иш булай болгон. 2015 жылдын май айында Зейнуттин Батманов Курах районунун Сарак деген юртунуда, Сулейман Стальск районунун Кахцук деген юртунуда арасындагы агачлыкта Агач ягада 3 айлык жашыда булангы ял алмага чыккан ахлыны камауга алган, саутланган адамларны көргөн. Зейнуттин Батманов саутланган адамларга жашы булангы ахлыны орнуна өзүнү эсиретип алмага таклиф эткен. Куткарылган адамлар шо жерден кеткен ок, боевиклер Зейнуттин Батмановну телефонуна Курах районунун начальнигинин телефонунун номерин табып, офицерни агачлыкка чакыр деп талап эткен. Батманов буса, оланы айтканын этмеген, офицерни чакырмаган. Шо саялы душмалар Зайнуттин Батмановну шо эрине гүллөлөгөнлөр. 2018 жылда Россия Федерациянын президенти Владимир Путиндин хас карары булан орманчы Зейнуттин Батмановго Россиянын ийгити деген өр ат берилген. Дагыстандын башчысы Владимир Васильев Россия Федерациянын İç İşler органларыны ва Россия Федерациянын İç органларыны аскерлерини, каспы куллукларын күтөгөнүнө өлгөн куллукчуларыны эстелигине багышланган чарада ортакчылык эткен. Чараны барышына 1 минуттук чыпылыктан соң эстелик ва турналар деген макамдар согулган. Чараны хас бөлүгүнөн соң яшлар сүйөбүз Эсибиз десиз, кыйналабыз деген жазуулар булаңы көп санауда шарланы көккө учурганлар. Республиканын министрлар кабинетини кеңешини барышында республиканын бир-бир хакимлик органдарынын жолбашчылары Дагыстан Республиканын hükümetini террорчулукка каршы туруу тармактагы карарлары нечик жашоого чыгарылганы хакында маалымат берип сөйлөгөн. Кеңешине ачкан уайрутке Дагыстан Республиканын hükümetinin председатели Артем Здунов кеңешни иш низамындагы ахамиятлы масалага көрө
Шо масааланы яшауга чыгаруу даражасы үчүн жаваплуу вице-премьер Рамазан Жафаров чыгып сөйлөгөн. 2006 жылдын март айында террорчулукка каршы туруунун хакына деген федерал закону кабыл этилген. Бүгүн буса шо закон террорчулукка каршы туруу иште асыл документ санала. Террорчулукка каршы туруу чаралар булай алганда комплекс чаралар сапланы. Кеңешине барышында бир-бир регион министрлери маалымат берип сөйлөгөн. Мисал үчүн, Дагыстан Республиканы промышленность ва энергетика министри Сагит Паша Умаханов объектлерде өткөрүлмө болгон террорчу иштерин алдын алууда муниципалитеттерде ыктыярлар яклоо органдарында жүрүтөгөн иши хакында маалымат берип сөйлөгөн. Дагыстан Республиканы Захмат ва социал өсүү министри Изумруд Муутинова республикада өткөрүлгөн террорчу иштерин барышын назар алга тарыган. Олайда көңүлдүк күйдө террорчу ишин ташлаганларны иштер менен таамин этмек үчүн ва туснакларда туруп келгенлерни жамият иштерде ортакчылык этүү тынч болсун үчүн өткөрүлгөн чараларны жашоого чыгармак үчүн Дагыстан Республиканы hükümeti кабыл эткен карарларын жашоого чыгарганы хакында маалымат берген. Мисал үчүн Каспуланы ярмаркалары, ачык эшиклерни гүлдөрү өткөрүлө. Министрнин маалыматтарына көрө, туснакларда туруп чыккан 17 адам кошум билим алган, олардын 8'i ишлеге де түшкөн. Бизге республикада террорчулукка каршы турууда жүрүлгөн иш көрүнө. Келечекте айрыкча жаш өрүмдөр менен жүрүлгөн ишлеге айрыкча тергөө бермей түшөчөк деген кеңешинин ишин тамамлай туруп Дагыстан Республиканы hükümetinin председатели Артем Здунов. Дагыстан Республиканы hükümetinin председатели Артем Здунов бизнес, наука, интеллект деген сөздерден курулган Бинилек деген билим берүү проектинин хасиллерин чыгарган. Дагыстан Республиканы hükümetinin председателинин таклифине көрө курулган Бинилек деген проектине мурады өрүм яштарда жол башчылык бажарылыкну ясамак, олага далапчылыкны сырларын үйрөтмөк, яшланы арасына спортну абурун арттырмак. Яшланы үйрөтүүдө спикерлер, эксперттер биздин өлкөдө чине чыкты. Өзге өлкөлөрдө да белгилүү өр окуу ожокланы дарс берүүчүлөрү ортакчылык эткен. Мисал үчүн белгилүү журналист, дарс берүүчү ва жамият чалышуучу, инче саният ва медиа технологиялар школасын курган Арина Шарапова, психология илмуланы кандидаты, Москва Пачалык психология педагогика университетинин кафедрасынын доценти Ольга Даниленко, олайда өзге көп белгилүү вакиллер ортакчылык эткен. Проектни өлчөүнү окуучулар республиканын исполнительный хакимдик органдарынын жол башчылары, мени Дагыстаным деген кадрлар конкурсуна утканлар, далапчылар, жазуучулар, өр окуу ожокланы ректорлары, бүтүн Россия олимпиадаларда савгатлы жерлерге ээ болгон окуучулар менен жолугуп, каныгуулуу ишни, чыдамдыктын натыйжасына алган билимдер өрлүклөгө элтегенине мүкүр болгонлар. Мисал үчүн предпринимательство, от идеи до бизнес-плана, менеджмент, как создать эффективную команду и научиться ею управлять, вербальная и визуальная коммуникация деген программаларда 7-ci, 8-ci, 9-ci классаны окуучулары ортакчылык эткен. Өткөрүлгөн программалардын натыйжасында окуучулар, мисал үчүн, бир муратны көз алга тутуп, шо муратка элтеген түз жолну айырмага, командага куршалып ишлемеге, өзүнүн пикруларын кыскача айтып бажармага, лакыр жүрүтмөгө, көп адамдардын алдында сөйлөмөгө үйрөнгөн. Олайда проектни ар ортакчысы бизнес-план курмага, далапчылыкны өстүрүүнүн стратегиясын курмага, команда куруп, шо командага жол башчылык этмөгө да үйрөнгөнлөр. Проектни өлчөүнө жүрүлгөн ишнин натыйжасында яштар не булан машгул болмага сүйөгөнүн белгилемек үчүн курулган Винтерсклон деген проекти булан Избербаш шаарынын окуучуларынын командасы савгатлуу жерин казанган. Яштар курган ар проектнин улуу ахамияты бар. Негетүгүлле, биз
Яштар шоу проектлерде көтерген масалалар булан һәр күнне каршылашабыз. Биздин борчубуз келечекте биздин проектибиз дагы да бек иштахлы болсун үчүн яшлар сизин булан бирге көз алга тутаган муратларыбызны яшауга чыгарып болардай план курмак, деген Артем Здунов. Программаны давам этебиз. Дагыстан Пачалык Техника Университетине Алимлер Советинин кеңешине барышында советтин көбүсү члендерине яклоо болан университеттин ректорунун кулугуна Нурмаамат Суракатов сайланган. Нурмаамат Суракатов университеттин ректорунун борчларын замалыкка күтөгөн 10 айынын ичинде университеттин техника жана технология өстүрүү ишин узаткан. Нурмаамат Суракатов 1994 жылда Дагыстан Пачалык Техника Университетин биттирген. 1996 жылда университетин аспирантурасына түшкөн. 1999 жылда диссертация яклаган ва экономика илмуланы кандидаты деген илму атка ээ болгон. Нурмаамат Суракатов 180'нен көп илму ишлени автору. Илму иштени халкара ва бүтүн Россия илму конференцияларына да актив ортакчылыгын болдура. 2013 жылда Нурмаамат Суракатовга Россия Федерациянын өр профессионал билимини хурметли кулдукчусу деген ат берилген. Нурмаамат Суракатов олайда мени Дагыстаным деген кадрлар конкурсунун да ортакчысы. Новосибирск шаарда 1999 жылда Дагыстанга чапкын эткен халкара террорчуланы дагыткалы 20 жыл битегенликке багышланган биринчи динара конференция өткөрүлген. Өзүнө шаарланы ва областаны администрацияларыны, дин ва жамият курумларынын вакилдери ортакчылык эткен конференцияны ишинде Дагыстан Республиканы атынан Милли масалага карайган министрлигинин вакили Маамат Маамматов ортакчылык эткен. Конференцияны ача туруп, полковник Сергей Барыкин 1999 жылда Дагыстанда болгон ахвалатларны акында хабарлаган ва ошо ахвалатларда Дагыстан халкынын ийгитлигин айрыча эскерген. Биз яңылыклар деген маалымат программаны бердик.